Телепортер көмүр үстү 2000 сом. Нур жоопкерчилиги чектелген коомунун генеральный директору Абдыназаров Нурбек Рахманбердиевичтин атынан 5000 сом. Ак Булак ЖЧК, Халбеков Абсамат Дыйканбаевичтин атынан бир портер көмүр үстү 5000 сом. Рио Групп ЖЧК, Халбутаев Амир Хамза Махамадиевичтин атынан 5000 сом. Марипов ЖЧК, Юнусов Омурзак Мариповичтин атынан бир портер көмүр. Осо Ибрагимовдун атынан, Халбеков Абдулазиз Асановичтин атынан 4000 сом көмүр, 4000 сом акчалай сыйлык келди, маара келди. Кызыл Булак ЖЧКсынын жетекчиси Карабаев Исманали Жумабаевичтин атынан 3000 сом. Кара Алтын Кен ЖЧКсынын жетекчиси Исмаилов Өмүрбек Арзыбековичтин атынан 10 000 сом. Кен Ордо ЖЧКсы, Набиев Азамат Бурхановичтин атынан 3000 сом салым келди, маара келди. Мына паскы маарага ташап келди. Атың ким? Мыктыбек? Карабулактан Мыктыбек, а? Али Разыковдун лимон. Маарасын бериңиздер. Мынакей, паскы маарага Карабулактан Мыктыбек деген чабандоз жекке ташап, астыдагы ат Лимон деген ат экен. Атаңа рахмат. Маарасын.